Özüm bilmeye başımış ki kendi başımda bulup kaldım. 130 kilogram çıkan bas almayım. Anan te karşıkkı basamışı karşıkkı jet almayım. Şen seniz karşıkkı dağın da jet almayı tırgım olum hazır. Nanım çoğuydu işte gecegin geçtikem çoktu. Bir atayı nedemiz 10 tağız. Bir tuğanların barlığı Biloski'de barlığı çartan bir bit. Bir tağın astanıma kelgen çok. Kandaysın de akalım sırağın çok. Bir kızdı çoğaytırı olgam, al kız Jalavatka turmuşka çıkıp ketken, oşo kızdı çoğaytırı olgam, neken bana oşup kıynalıp jürgen mezgil eken, bir kelip türüp sen kandaysın apa degen jok. Bugünkü kaharmanımız ушундай адамчыдагы сабалда жашаган Тажикстандан келген этникалык кыргыз. Учурда салмагы 130 килограммга жеткенин айтат. Анда кармановдун үйүн бире толу биргеликте кирип анан көрөлү. Саламатсызбы Фатима апа? Жакшысызбы? Күчүктөрүңүздү, мышыктарыңызды барынча киргизип алган турбайсызбы үйүңүзгө? Бул жерге көч жашаганыма 3,5 жыл болуп калды. 3,5 жылдан бери өтүп турамын. Анан деген мен осы ушул адам бир адам карап жүрөт, көз ажыз алдагын. Ага да жардам керек, мисалы, алда кыйналып жүрөт. Анан мен да мени ошол адам карап жүрөт. Ошондо ошол адам бул жерге сизге убактылуу жашап турганга үй берген турбайбы? Убактынча үй берген, жашай бериңиз деп. Жашай бергин деген. Бул жерде мышыгыңыз менен анан күчүгүңүз менен жашайт экенсиз да, э? Мышыгым күчүгүм бар бул жерде. Миша. Күчүгүңүздүкү? Күчүгүмдүкү ак куйрук. Ак куйрук койгонсуз. Ак куйрук койгонмун. Адамдай түшүнөт, мындай чык диванга десеңиз, диванга жатат анан мына караңыз, адамды адам кылып болбойт деген. Теги итти мына адам кылып болот экен да, караң. Тамакты жедиңби, сууну ичтеген тез жака чыгып жатты десем, ошол жака чыгып жатты. Салам. Салам кылабыз ке. Салам. О, молодец. Ана. Салам. Ана. Көрдүңүз бе? Ушунда ушул эле бөлмөдө жашап, ушул бөлмөдө эле уктап, оокат калат экенсиз, э? Суу калам кеде. Сууну мындай кылып кеде тура албай калам да, өтө эшиктин астыга чейин баса албай калам. О, анан баса албайм да, анан мондетип кармалап, тез дубалга жетип алам да. Анан жетип алгандан кийин сууду болсо ошо бул ана ошол бала карайт. Ол бала азыр тоого кеткен, келип калса. Ал сизге үйүн берген бала мал менен келип турабы, э? Мал менен келип сиздин абалыңызды билип турат. Келип карап турат өзү. А Фатима апа, байкасам бул жака бардыгын ошо могул тамак жасай турган ооба, тамак жасай турган плитаңызды баарын бул жактарга кое алат экенсиз, э? Жакын жерлерге. Жакын жерге кое алам, анан столго бар нерсемди коюп алам жакын жерге. Анан мына плитамды да жакын жерге коюп алганмын. Ана бул жерге болсо горшогумду алып келип тетиги жерге горшогумду коюп коем. Ана горшогум толуп калса, эслечи ана ошол бала апарып төгүп келип туруп төгүп тазалап бөтөр, шыпырып борго кылып супумду алып келип берет. Барака тапсын, асыл камчылыкты көрбөсүн, давлаты зыяда болсун, кемпел кетпес давлат. Койгом мына карасаңыз банкада, мына банкада шекер салып койгом, мына туз, мына бир пачка чай. Анан мына азыр данный моментте продуктам жок. Мага помощь бербейт да, эч кайдан ким бермеген эле. Бул жака карасам документтерди да коюп койгон экенсиз, э? Документтериңизди. Анан мына тетрадка болсо, мына көзүңүз көрүңүз, мына тетрадка полный тилхат жазып койгонмун. Кыйналдым лекин 5 жылдан бери кыйналып келип атам. 5 жылдан бери мына ушусуз. Эч ким мага жардам көрсөткөн жок, лекин бүттө алтын казыкта мечиттегилер жардам берип турушат. Тажикстанда чоңойдум, Тажикстанга барып, Тажикстанда чоңоюп, Тажикстанда мектепте окуп, 8-нчи классыга окуганмын. 8-нчи классты бүтүргөндөн кийин мектептен мугалимдер чыгарып салды. Андан кийин жүрүп, андан кийин 18-ге толгонумда анан алып качып кетишти мени. Ким сизди алып качып кетти? Кыргыз балабы же? Кыргыз. 2 ай эле турдум. 2 ай тургандан кийин анан кайра кайтып келдим үйгө. Кайтып келип анан кийин мындай эчтеке таппайт экен, анан нампанам таппайт, эчтеке таппайт. Жаман 2 ай жаман кыйналдым. Жолдошуңуз менен жашагандабы? Ошо жолдошум менен жашаганда жаман кыйналдым. Эчтеке таппайт, эчтеке алып көбөйт. Ичкени болсо арак экен анан. Атасы энеси каза болгон, атасы бар экен. Анан бир бурашкасы бар экен. Анан деген ошо бойдон анан азыр 2 ай эле туруп кайтып келдим кыйналып. Анан үйдөгүлөргө айттым. Мен машиндай положенияда, машиндай болуп атат. Апама айттым, апама ушундай болду, жаман кыйналдым, лекин койчу
мен кайтып барбам ал жерге, ал эшикке кайтып барбам, мейли кыйналсам кайтып барбам деген эдем да. Төрөсөм өзүм багып алам дегенде эмнекин булам насып этпеди. Каза болуп калып, ичимде өлүп калган экен. Каза болуп калдым да. Эмне кылышым билбейм. Доктурга алып барышты, такси менен алып барышты, такси алып барса таксичи карап турушту. Өзүбүздүн жердеш экен да, ал ингизип барган адам. Ингизип алып барып карап турду, карап турам. Сени деп жөндөй деди, карап тургунча суу кетип атат, доктурлар карабай коюшту да меничи. Ошо бойдон суу кетти, андан кийин караган жок, кийин өйдөгү алып чыгып алып карабады да меничи. Экинчи этажга алып чыгып ал жерде эми карашпады меничи. Андан кийин мажбур кийин разрыв кылып туруп анан түшүрүп алды баланы. Карасам өлүп калыптыр бала. Мен ичим күйүп кетти. İçim kıyıp götürdü üstü bitirdi. Yom. Apam bozu kazı olgun, atamam kazı olup gitgen. Bir atayı ne demiz, 10 tağız. Bir tuğanların barlığı bil olsun ki de barlığı çardan bir bit. Bir tağın aslanıma kelgen çok, kandaysın de, akalım sırağın çok. Vakti kezde tek köçede o iyile oturgan günlerim ben boldum, nanto almay. Bir fırda nanga zarbalı iyile oturgan günüm boldu da. Bir şiveni deştey turgan gelin kep kaldı de, bana uyuş etti. Al gelin uyuş etti, şiveni deştey tozu. Mekil oturas dedi, ben ettim, nanım çok uydu, işte gecegin geçtikem çok dedim. Al gelin. Otura turuğuz min az gelip de magazin kavarım mayda şüyü tap gelip koluma verdi. Marka tavsın Allah razı olsun o şekerinde. Kopçardan verdi dekin. Şu av kalım şu ola turgan mısın? Kırgızstan'a gelip şu ola turgan mısın? Ben pasport almayayım de özüm söz verdim de. İçim kuyup gete taytı versem ki. Ana ki putum bana da şükür. Kırgızstan'da baş ayağı kanca yıldan beri yaşadınız? 5 yıl oldu az bir iki gelme. Alcada kop yaşadım. Alcada Кыргыз эмес, Тажикстанда чегара биздики чектешкен. Тиягы неме канал бар, суу. Үстү жагы Кыргызстан, лейлек. Асты жагы Тажикстан. Тажикстанга жакын да. Вот биз Тажикстан тарапта жашайбыз. Анан ал жерде жүдө көп жашадым. Бияка көчү болуп калды го, бир сара билсеңиздер кыргыздар. Тажикстандан бар кыргыздар көчө баштады. Анан ошондо мен дагы көчүп келдим. Апам давно көчүп келген. Анан мен дагы көчүп келдим. Сиз дагы Бишкекке көчүп келдиңиз. Бишкекке көчүп келдим. Анан көчүп келип, кезде ден соолугуңуз жакшы эле беле? Ал кезде жок, ал кезден сал басат эдим, бирок путум ооруйт эле да. Анан Бишкекке келип эле отуруп калсам болобу? Баса албай. Такыр баспай калдым. Ушундай диванда отурам, мындай көтүм менен сылжып барам да, ондой жерге мына ушу плитаны коюп койгон да, ондой жерге коюп коет. Туугандарым эмес, башка эле бейганалар эле продукт алып келип берет. Ошол жерге коюп коем да, отура калып, путум менен сылжып барып анан неме кылам? Анан өзүм билбей башып Бишкекке келгенде ушундай болуп калдым. 130 килограмм чыгам, баса албайм. Анан те горшокко барсам ушу горшокко жете албайм, ишенсеңиз. Горшокко дагы даже жете албай турган болдум азыр. Даже горшокко жете албайм. Жанагы көзү көрбөйт дедимби жанында бала. Ошол суумду алып келип берет. Анан суумду алып келип берет, майда чүйдөмдү алып келип берет. Баракат табылсын. Башка турмушка чыкпадым. Турмуш кылыш ниетим жок. Мына азыр ачык айтамын. Бирок мага балам болгондо, мына ушу азыр балам карап өйдөлдү кылат эле да, жаман болсоям да. Жаман болсоям, ичүүчү болсоям, бир балаң болсун экен да. Анан мен силерге айтып өтөрмүн. Бир кызды чоңойтуруп алгам, ал кыз Жалабатка турмушка чыгып кеткен. Ошо кызды чоңойтуруп алгам, лекин мага окшоп кыйналып жүргөн мезгил экен. Мен аны жерге ташыбай колума көтөрүп, анда жаш болчумун, колума көтөрүп продавецтик кылып, нан сатып, коляскага салып чоңойтуруп алгам. Азыр турмушка чыккан, азыр Бишкекке келген, шөттө жүрөт. Ал кызыңыз эмне үчүн сизге каралашпай жатат? Жок, ал каралаша албайт, чүнкү ал эри менен эр койбойт да. Эрге тийгенден кийин ал эч качан сизге бар апаңды кара дебейт. Апасын караганга жок, убагам таба албайт, келе албайт. Мына азыр Бишкекке келгениге канча болуптур? Бир келип туруп сен кандайсың апа деген жок. Лекин калп болсун, телефондо абхалымды сурап турат, уттуруп абхалымды сурап турат. Апа кандайсың? Мени кечир деп кечирим сурагандай ичим күйүп кетет. Апа мени кечир, иш таба албай жатам, бияка орносомбу, бияка орносомбу болбой жатат деп өзү кыйналып атат, квартирада турат. Менден 5 метр кыйналып жүрөт өзү.
Bay, koy kızım koy özünü kıynama, bana yardım verme, bana Allah yardım veret. Elim var, elim var, yerim var, elim var, ırsım var, elim var. Caman günde yap, canşı günde yap gerek bu devinde. Эже сиз айт жана сөзүңүз башында айтып калдыңыз, мен ушул жерде эле отурам, эшикке чыга албайм деп. Анда мен сизди эшикке чыгарганга жардам берейин, эшикти көрсөтүп берейин. Эшикти качан көрдүңүз эле акыркы жолу? Эшикке чыктыңыз беле? 3-4 күндөн бери эшикке чыга элекмин. Мына бүгүн сиздердин келишиңиздерге Кудай күч кубат берди окшойт. Анда эшикти да көргөзүп берейин э сизге. Эшикке чыга аласызбы? Көзүңүз канчалык деңгээлге чейин көрбөйт? Кечеси көрбөйт, анан күндүз эми да газета фазета окуй албайм экен. Ошо окуй албайм. Бул жерге отуралык, э? Отуралым ошо жерге. Айла жок да, иштебесем. Анан маш свет масаласы, документ масаласы жыда кыйналып жүрдү мен. Фатима апа, анда мындан ары мен ойлойм, сиздин жашооңуз жакшы нукка өзгөрөт деп. Сизге ийгиликтерди каалайбыз. Буйруса жана кыздарыңыз кайтып келер. Баары жакшы болот деп мен үмүттөнөм. Сиз менен коштошобуз анда. Сапарыңыздар бейкатар болсун, асыл камчылыкты көрбөңүздөр. Даулатыңыздар зыяда болсун, кемпир кетпес даулат, рыскы барака насыбадан калтырбасын сиздерди. Дайым бактыбызга аман болуңуздар, бар болуңуздар, бай болуңуздар, даулатыңыздар зыяда болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул менен бүгүнкү биздин тагдыр көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Дал ушул биздин апабызга жардам берүүнү каалагандар болсо, биз программанын соңунда номерлерди калтырып коебуз. Дал ошол номерге байланышып, биздин апабызга кантип жардам берсеңиздер болот, билип алсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом, саламатта. Altyazı M.K.